Ошондо Төрөгө айтат: 6 айдын бери которуп, айдың баккан малымды аябаймын, барымды жыйнадым, жылкы барымды. Ушу жаткан калың кол жарлыгым ушу, билиңер, жабылып атка миниңер, аралдагы жылкыга аламан коюп ийиңер, о, кош башына бир айгыр кош тартууга коюңар, кош башына бир байтал коштоп келип союңар. Бүгүнкү түнкү коногуң өз майныңда, өз мойнуңда болуңар. Эр башына бир атты чукул коштоп алыңар, эркиң менен барыңар. Кырылып калсак Кытайдан, кыргын тапсак Бээжинден, чылбыр тутам боосу жок. Чын ушул алган жылкымдын чын дүйнөгө барганда сынар чака доосу жок. Алдым, бердим малымды, ошоңо аябадым барымды. Эң ал сөздүң айтып бер. Манас айгай салып акырды, алтын доол кактырды. Ал сөздүн уккан көпчүлүк: «Жаның жайыл, Манас», — деп. «Мен үчүн Манас экен го, о, баладан болсун калас», — деп. «Учуңуздар, Манас», — деп. Ушун үчүн эр экен, укумда жок немекен. Карыясы кампаңдап, ошо дунчулдардын баарысы атка минди дампаңдап, атка минип салышып, найзаларын сербейтип, укурук кылып алышып, арстан эрдин жылкыга аламан жөнөп калышып, эр башына бир атты чукул коштоп алышып, кош башына бир айгыр кош тартууга коюшуп, кош башына бир байтал коштоп келип союшуп, кошундун баары тоюшуп, өзөндүн баары толушуп, өз алдынча болушуп, ошондо азууларын аркайтып, кең соорусундан кайтып, «Күлүк тийдиң оголго», — деп, «Жакшы болду жолго», — деп, күдүңдөгөн андан көп. Ошондо да түм жүрбөй, тетигини көрдүңбү, о, тетик кылган о көнүңдү? Күлүктүгүн билиптир, күйүмдүүсүн миниптир, о, доолоп калса нетер деп, куру суктук бекер деп, ушу топордун башы кетер деп, сен да көрүп ошондо, күбө болсоң экен деп, бүжүңдөгөн сандан көп. Салып келсе шамал жел, өзү шаңдуу коем бел, «Жакшы болду жолго», — деп, жоргос тийди колго деп, тизгинге колу карышып, өдө төмөн жарышып, кумардан чыккан мындан көп. Ач көздөрдүн баарысы тегеректей калышып, мойнуна чалма салышып, «Семиз экен о», — деп туруп, мойнуна боолук бир уруп, азоону кармап алышып, балекетке калышып, чылбырларын чыр түзүп, ошондо тизгиндерин тырс үзүп, кудай урган канкорду, о, кутуруп өлгөн аңкорду арба куруп салганбы? Көп жылкынын ичинен куюп жүргөн о куланды кошо багып алганбы? Жылкы бекен, куланбы, жылкыдан тууган урганбы? Бул жылас болгон немени жылоолоп кармап отурамбы? Бул сөздүң айтып муңканып, «Байкабадык, көрбөдүк малдан мындай кууну», — деп, таанып бергин муну деп, ак ала сакал карыдан, акылмандын баарынан, көк ала сакал карыдан, көп көргөндүн баарынан сурап жүргөн андан көп. Жылкы экен деп уккан соң, «Үйрөтүп мине коем», — деп, үстүнө чыгып жыгылып, кулап жүргөн сандан көп. О, коштон кошко кубалап чуулаганың андан көп. Эл ошентип атканда, эркинче болуп жатканда, атка мини бермеке, аралап колду көрмөккө, арстан Манас жолборсу, алты нөкөр жолдошу аралап колго киргени, төрөңүз колдун сыдырып, төштүктүн элин кыдырып, жамгырчы колун саралап, муз бурчак тобун аралап көрүп, көкчө колуну аралап үрбү тобуну. Алардан өтүп алганы арстаның Манасу барганы, 40 чору деген 40 баатыр, ар кайсысы тиккени ошо кымкаптан кылган көк чатыр. Эң арча ар чатырда 100 миңден жайнап аскер кол жатыр. Кыдырган бойдон барганы, 40тын башы кыргылдын эшигине турганың, алтын доол урганы. О, доолуну угуп бүгүлүп, кыргыл келди жүгүрүп. Энди Манас кеп айтат: «Эй, кыргыл чал», — деп айтат. 40тын башы кыргылдым, кылымды жеңген дыңгылдым. Жаттыңызбы жамбаштап, о, турбайсыңбы тубаштап, о, коппойсуңбу кол баштап, жүрбөйсүңбү жол баштап? Эгизиң Бакай карың айт, бүгүндөн калбай барып айт. Атка минсе 10 күн. Күнү аттанып чыксың, чоң күнү сапарга чыксың, моң күнү тараза мыйзам чоң күнү. Бул сөздү баатыр айтканың, айтып коюп кайтканы, эң ал күнүң аскери жатканы, эртеңки таң атканы, супасада куу чалганда, таң саргарып калганда, сандыргалуу эрлерди көрбөй калдык арманда. Эрте туруп, Эрбакай, элиң арбын бир далай, алтын туусу жаркылдап, асабасы жалпылдап, абаң Бакай жөнөдү, жүргөн Бакай соңунан 100 000 аскер өмөлдү. Эң ошондон анын арка жагынан желегиң алтын туу менен, жер жарылган чуу менен, эштектердин жамгырчы энди жолго салыптыр, аркасынан төштүктүн аскери жөнөп калыптыр. Эң анын соңу үрбүңүз кара кыргыз аскери, ошондо катардан калбай жүрдүңүз. Мунун арка жагынан өзөндү чаң буркурап, өзүң көргөн көп казак өлөңүн айтып учуркурап, Көкчөнүн колу жүргөнү, көп аскер минтип дүрбөдү. Мунун арка жагынан угурун селде чалынып, куржундарын салынып, кудуретке жалынып, аргымак аттар оң арымдап, кудай бетин көрсөтпө, алтындуу калкан дарылдап, айчык алтын туу тартып, азыреттеп чуу тартып, анжыяндын Санжибек анын колу жөнөдү. Мунун арка жагынан чыңгыруу тартып, незнайдан кулактунуп, сурнайдан керней үнү бапылдап, сурнай үнү такылдап, туу көтөрүп калкылдап, буудайыктын муз бурчак мунун колу жөнөдү. Ошо булардын арка жагынан 40 чоронун аскери, кылымды баскан көп эли, найзанын учу жылтылдап, аскердин башы кылкылдап, жер союлуп булкулдап, антип жолго салыптыр. Аскердин арка жагынан алтын сарай коргондон, акыл айдын ордодон арстан Манас баатырың атка минип, акыры жарагын белге чалынып, жаратканга жалынып, бир кудайга зар айтып, бил баштаган нар айтып, минтип жолго салыптыр. Ошо бөксө жолбөкөй белине, бөлүнүп кеткен жерине, кара жолгангай белине, кайрылып кеткен жерине, ошол жерге барганда каарданып обүркөлдү, кайра баштан чүңкөлдү, астыңкы эрдин албайып, үстүңкү эрди калбайып, оозунан чыккан сөзү жок, оёндун келген ачуусу, оңдуруучу көзү жок, каарын салып бүркөлүп, кайраты толуп чүмкөнүп, ошондо кучурланды батыры. Муну көрүп 40 баатыр кожолдаштың акыры ээрчибей, кайра кайта албай, Кабылан Манас батырга не болду деп айта албай, 40 баатырдын баарысы кыргылбаштык карысы, санаалары бузулуп, таноолору кысылып, тер боюнан сызылып, кыяматтай кысылып, аттанганың алыс жол, астына кеткен калың кол, айтпай дебей бүркөлгөн атаны кыйын азап бул. Кубана турган кезинде кожурланып калды деп, мындай кылып отурса, бизди кудай уруп салды деп, аң арстандардын баарысы айбатына таң калып, аркасынан сандалып, этим жүргөндө канкордун тилегине бул эле тиктегени, бул эле оюндагы жүргөнү 30 түмөн кол эле. Ошондогу кадамы басары Орчунбек жол эле, санадагы жумушу комсо болбой болуп, 100 000 деген 30 жык толуп, колубузга киргенде кармашарың каканчын, барар жериң бакурчун, жолубузга киргенде канкоруңдун кучурланышы ошо кандайлыктан минтет деп, эми күбүрлөшүп калыштың.